Малина бүттү, болду, чалбагыла, туугандар. Мына аякысын Олжо байке өзү келип казып атат. Эмне сорт казып атасыз, Олжо байке? Палана. Палана, э? Таза палана бекен? Таза экен, жакшы экен. Мына, буюрса, мына дүкүлдөтүп Таластан бери келишиптир, көрдүңүздөр да. Мына, Таластан. Таластан. Манас районунан келип дейт, э? Караколдон келиптир, Талас, Манас районунан келип, алар казып атат биягын. Биягын мен казып атам. Эми бул эң аяккысы болуп калды эми. Мен бир 5000. Бирок главный, баягы элге пайдабыз тийди. Ооба. Алчылар алды келип чыгын. Рахмат, ушундай Алла ыраазы болсун. Ишиңер илгери болсун. Эмир, мына Кайрат, мына рахмат силерге. Аябай. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Элде малина көбөйүп, Кыргызстан өсүп өнүп, айрыкча Көл өрөөнүндө малина жакшы болот экен негизи, илгертеден бери эле. Негизи биздин аба ырайы ошого жакшы экен. Өсүп өнүп, ушундай малина тиккиле. Буюрса. Кыргызстаныбыз өркүндөп өсө берсин, э? Мына Эмирди туурап, биз дагы, анан биз дагы ушинтип элге жайылткыла деп бекер бергенге жетишели. Ооба. Баарыңарга салам, туугандар. Жакшы комментарийлер жазып койсоңуздар да болот, биз сүйүнүп калабыз. Мына, туугандар, ушул менен бүттү, мына, буюрса.